мына биз дагы Ош шаарына келдик. Тандыр эт деген ашкананы мен буга баа бербей эле коеюн. Ошо тосуп алган келдим эле. Сен кандай кыласың, кам? Кандай болуп кеткен азыр? Урматтуу туугандар, ушул жерде иштеген жумушчулар. Бычак, зарядчик, эң кызыгы кусачка. Вот молодцы. Бул душ да. А бул жакта даже имбир жүрөт. Кыскасы шаламандык. Жок. Жокпу. Ким уруксат берди сага бул жакта иштеген? Тазалык. Мына сага тазалык, мына сага техника коопсуздугу. Сен көз карашың кандай? Мына туалет, мына запах бар. Уже мына туалет. А мына жерде манты же болбосо ушул ашканага колдонуучу нерселер туруп атат. Жок дегенде силерге акчаны берип, тамакты алып аткан адамдарды сыйлап коюшуңар керек. Силерди кылып атканыңар туура эмес. Кааласаңар дин жагынан карагыла, кааласаңар адамгерчилик жагынан карагыла, кааласаңар мыйзам жагынан карагыла, бул туура эмес. Мына кыскача кылып айтканда беспредел бул. Assalamu alaikum dostlar. Kıyla vakittan keyin mına biz dagı Oş şаарына келдик. Oş şаарына келип бүгүн силерге тандыр эт ашканасын тазалык деңгээлин, ал жактагы болуп аткан жагдайларды көргөзүп бергенге аракет кылабыз. Анткени бизге элдер кайрылат. Алардын кайрылууларын биз орундатабыз. Колубуздан келишинче ишке ашырып беребиз. Ошондуктан буйруса астыда тандыр эт ашканасын тазалык нормалары, коопсуздук нормалары же болбосо тамактын сапаттарын көргөзүп бергенге аракет кылабыз. Саламатсызбы эжеке? Администратор болсо чакырып коесузбу? Саламатсызбы эжеке, кандайсыз? Амансызбы? Атым Али, фамилиям Мергешев, журналист болом. Бул жакта азыр абалын көргөзүп бергенге аракет кылабыз. Эттин сакталышы биз аябай мындай кафелердин рекламаларын көрүп келатабыз. Бирок биз бүгүн башка бир сторонаны көргөзүп бергенге аракет кылабыз. Бул марли менен оройт окшойт этти. Андан сырткары фарш турат и так далее. Ушундай достор, бул тазалоо средстволору. Бул жакта мороженое да сатылат окшойт. Менин оюмда мороженое үстүнө куюла турган. Мен бир четинен көргөзүп берем. Каталканы көргөзүп берейин. Мына каталканы да этке колдонушкан. Менин оюмда бул жактагы шарт ушуну көргөзүп атат, бирок турган жери менен тазаланбаганы бир кызыктай. Тандыр эт деген ашкананы андай чыныгында кандай, шарттары кандай, абалы кандай, ушул нерсени көргөзүп бергенге аракет кылабыз. Мен ар дайым айтып келем, биз журналист катары жагдайларды жарытып беребиз, бирок чыныгы бааны эл берет. Мен буга баа бербей эле коеюн. Болгону экинчиси, бул кухнянын территориясында тамеки тартуу деп айтылган бизге. Бирок мына жердеги факторлор дагы ошону көргөзүп атат. Саламатсызбы эжеке? Кандайсыз? Саламатсызбы? Алло, кандай? Жакшыбарбы? Жакшы, рахмат. Эмне болуп кетти? Эжеке, бизге элдер кайрылган болчу. Менин атым Али, фамилиям Мергешев, журналист болом. Бизге элдер кайрылган, ушул тандыр эт ашканасына көп жолу келебиз. Бул жака ар дайым тамактанабыз. Ушул ашкананын тазалык деңгээлин, сактоо нормаларын көргөзүп берсеңиздер деп суранган болчу. Ошондуктан бизге жетекчи же болбосо администрацияны чакырып бериңиздер дегенбиз, бирок тилекке каршы бизге телефон менен гана келишти. Азыр мен Отур жакта жашайт элем, балам окуудан келди, Германияда окуйт эле, ошону тосуп алган келдим эле. Ордуңузга башка адамды да чакырып берсеңиз боло берет. Биз көргөзүп, суроолорубузга жооп алып кетели, ошо жетет бизге. Сен кандай кыласың, кам? Эмнени кандай кылам? Кандай болуп кеткен азыр? Жок, айтып атам го, сиз жок болсоңуз, ордуңузга башка бир адамды чакырып берсеңиз, биз суроолорду берип, жоопту алалы деп атам. Макул. Эжекелер, телефонуңуздарды алсаңыздар. Биз дальше улантабыз. Урматтуу туугандар, ушул жерде иштеген жумушчулар. Жок дегенде мындай
жеген наныңарды мына күнүмдүк таштап кеткенсиңер да, bir кусок кылып эле таштап кеткенсиңер. Мына 1 2 3. Бычак, зарядчик, эң кызыгы кусачка. Вот молодцы. Эми камераны үйдө көтөрүп туруп көргөсүң мына территория. Бул душ да. Бирок аты душ. Бирок көрүнүшүнөн мындай заброшенный эле жердей да. А бул жакта даже имбир жүрөт. Бул жак эң кызыгы склад сыяктуу. Бул жакта буюм-тайымдар турат, кийимдер турат, картошка, пияз турат, инструменттер турат, кийимдер турат. Кыскасы ашаламандык. Канча жаштасың? 16. 16, повар болуп иштейсиң. Сомсаганда самса чыгарабыз. Санитарный книжкаң бар да, Не? Жок. Жокпу. Ким уруксат берди сага бул жакта иштегенге? Ата-эне рухсат берди. Ата-эне? Жок, мына кафенин ээлеринен ким уруксат? Өзү битте братан келди, мен иштейли экен деди, болуп деп иштедим. Хорошо. Ошол байкең сага айтты беле, ошо братаның кухняда кухня формасында иштеш керек деп. Жок. Ашкана үчүн мындай спец одежда болот деп айтты беле? Мен мына жерде иштейм, фартук тактып иштейбиз. Мындай иштегенге болбойт да, досум. Адамдарга берип атасыңар да, туурабы, ал тамакты? Кел. Мына территорияда сен иштейсиң, туурабы? Неге тамеки тартып атасыңар бул жерде? Мен эмес, он аке жигитти. Кайсы акең? Ошо повар, шеф. Ошо повар акең чыгарып койчу бизге. Эми уборкалар жөнүндө сүйлөшөбүз. Мына жактын деңгээли уже көрүнөт. Азыр оператор баламыз көргөзөт. Уборка канчалык деңгээлде болгон бул жерде. Тазалык, мына сага тазалык, мына сага техника коопсуздугу. Билбейм, бул нерселер качан бүтөт. Албетте бир адамдын көзү өтүп кеткенден кийинби, же качан мен билбейм. На туалет. На туалет. Мына ашкананын буюм-тайымдары. Кандай жакшысызбы? Атым Али, фамилиям Ергешев. Журналист болуп. Байке, сиз ким болосуз бул жакта? Бул байке биз мына жакта эле деп атат, бирок мен бул жакка келерден мурда бул ашкананын Instagram менен таанышкам. Именно азыркы келген бала ошол ашкананын рекламаларын алып барат. И биз азыр сурайбыз, неге рекламада башкача, неге жашоодо башкача? Сен мындай көз карашың кандай? Мына туалет, мына запах бар. Уже мына туалет. Мына жерде манты же болбосо ушул ашканага колдонуучу нерселер туруп атат. Жакшыбы? Жок, бул ичкерде эле ачык койдум. Мына запахты сезип атасыңбы, туалеттин запахын? Мен силерге көргөзүп берем. Андан да бул жакта мойка бар экен туалеттин жанында. Мына общий туалет окшойт, элдерге 10 сомдон деп жазып койсуңар. Туалеттин ичинен өтүп жүрө бересиңерби? Я. Мен буга жооп бере албайм, кечирсиз. Ким жооп берет? Бирөө жооп бериш керек да. Мен onun videoda Cihan'ın kafesi men mehmon ekenim. Конокко келгендер фартук көтөрүп жүрөсүңөрбү? Интересно. Не? Не кылыш керек азыр? Бердим эле аласыз. Неге албайбыз? Кафеге тиешеси бар жерлер. Алса болот. Эжеке. Чоп-чоң аялсыз. Мына жээниңиздин кафеси экен, туурабы? Туалеттин жанында ашкананын буюмдары болгону нормальныйбы? Ма эши беки кылып жууады. Мен сизге кыска суроо берип атам. Ашкананын идиш аяктары ошол туалеттин жанында турганы туурабы же туура эмеспи? Ошону айтыңыз. Эмнеге мындай болуп атат? Мындай yoптур ишлесе болот. Кафе шунака курулган. Жок, андай болбойт. Адамдар мал эмес, айбан эмес алар. Алар көрбөсө эле каалаганыңарды кылганга болот деген эмес, эжеке. Жок дегенде. Өзүңөрдүн аудиторияңарды сыйлашыңар керек. Жок дегенде силерге акчаны берип, тамакты алып аткан адамдарды сыйлап коюшуңар керек. Силерди кылып атканыңар туура эмес. Кааласаңар дин жагынан карагыла, кааласаңар адамгерчилик жагынан карагыла, кааласаңар мыйзам жагынан карагыла, бул туура эмес. Силердин кылып атканыңар таптакыр туура эмес. Мына кыскача кылып айтканда беспредел бул. Бул санитардык нормага эмес, вообще адамгерчиликке жатпайт. Эжеке, мурдуңуз барбы сизде? Мурдуңуз барбы? Мурдуңуз менен жыттап көрүңүзчү атмосфераны. Байке, сиз бул жаккабы, туалеткеби?
Вот именно да, азыр айтып аткам көрүүчүлөргө дагы, мен сизди Инстаграмда көргөм. Рекламаларыңызды көргөм. Мен кече таанышып чыктым бул нерсе менен. Сизге суроо. Эмнеге сиз рекламада көргөзүп аткан деңгел менен ашкананын азыркы деңгели туура эмес чыгып атат, бири-бирине дал келбей атат. Эмнен мындай себеби барбы? Ал биз основной ушу Инстаграм жагы эле карап тамак аштарын Инстаграмда элдерди чакырып атасыз. Мен аны туура түшүнүп атам. Это реклама, азыр базардын талабы бул, замандын талабы. Бирок мен сизге айтып атам. Сиз көргөзүп аткан рекламадагы деңгел менен мына реальный деңгел эмнеге дал келбей атат? Жетекчилер билет да, биз билбейбиз. Байке, рекламаны бергиле. Мындай жалган реклама кылбагылачы, суранычы. Биз алган эмес, кухнядан чыккан нерсесин биз чыгарып берип коебуз. Кандай кухнядан чыгып атат анда? Ошого да кызыгып көрбөйсүңөр? Кухнянын ичине аралашпайм да. Мен болгон жөн эле чакырып. Жок, айтканым, сиз талап кылышыңыз керек ал нерсени. Урматтуу туугандар, мен лицоомду чыгарып, элдерге келгиле деп айтып атам, сунуштап атам. Силер бул жагыны кыйратып койгула да дейиш керек. Жана Атакулбай экебиз айткандай, пай болуп атат да мынанын иши. Ойбой болуп кетиптир кирсеңиз. Сизге суроо, СММщик катары. Мына кухнядагы идиш аяктар менен туалеттин жанында турганы туурабы, туура эмеспи? Негиз туура эмес. Биринчи жолу көрбөйт аспын, туурабы? Неге айткан эмессиз? Айтылат. Айтылды атабыз биздер. Кандай деген ответ келген? Кагаз түрүндөбү же устнабы? Мен устна эле, мисалы үчүн. Албайбыз дешкенби? Жок, бул жер жаңы ачылган да. Жума 1,5 жылдан өтүп калды окшойт. Акырын өздөштүрөбүз деген жетекчилер. Биз алды. Бирок ошол жердеги идиш аякты алганы жарым жыл эмес. Где-то бир 15 минутта убакыт кетет. Ал жагын уже жетекчилер чечет да, биз алды аралашпай. Билбейм, мынакта жок экен, келе окшойт. Келиңиз, реклама жөнүндө сүйлөшөбүз байкебиз менен. Как раз медианын адамы. Мына медианын адамы менен медиа жөнүндө сүйлөшкөнүбүз аябай жакшы. Таза, укмуш, туурабы? Санитардык нормадан дагы карасак, адамдардын көзү менен карасак дагы мощный мына жер. Идеал. Негизи жагы кемчилик болот дейм, ар бир. Кемчилик болот. Бирок кандай кемчилик болбойт? Бизде основной мындай неме жагында тамак аш, мындай отуруп балдар эсалап турган адамдардын арасында кемчилик жок деп ойлойм. Бирок ошол күнөн арттарабы ушундай кемчиликтер бар экен. Биз ал жөнүндө жетекчиликке да айтканбыз, жеткизгенбиз. Жаңы жетекчилик каалабаса биз сөзүн акчабыз менен кылбайбыз да. Мен көргөзүп бергенден зерикпейм. Ассаламу алейкум. Байке, жакшысызбы, ким болосуз? Жок. Менин атым Али, фамилиям Эргешев, журналист болом. Сиз ким болосуз? Жок. Жок, атыңыз бар да. Атыңызды айтып мамиле кылайын деп сурап атам. Султан. Султан байке. Өчүктү. Я. Өчүктү деп билем. Мишейт этип атам. Мага мишейт этпейли ал. Хош. Сиз бул жерде статусуңуз ким? Мен хозяйынмын. Хозяин болосуз. Мынандай жагдайларды билет билеңиз, хозяин катары? Билебиз. Бунун туура эмес экенин да билесизби? Билебиз, туура эмес экенин билебиз. Келиңиз дагы көргөзүп берем сизге. Хозяинмын дегениңиз үчүн айтып атам ал нерселерди сизге. Уборка канчада бир болот байке? Бул жерде башка балдар иштейт. Сиз эмненин хозяинысыз ошондо? Зданиянын хозяйыны. Зданиянын хозяйыны, Анда сизге суроо жок турбайбы? Бирок неге коопсуздукту тигилерден талап кылбайсыз? Эртең зданияңыз өрттөлүп кетсе кандай болот? Өрттөлбөйт да, ал жооп берет өтөсө. Вот именно айтып атам, ошону сиз талап койбойсузбу аларга? Ошо биз азыр келип турабыз, азыр келсе буну айтып турат. Безопасностьты карабайсыңарбы деп. Карайсыңар. Эмнесине, эмне эмесе? Жок, сизге кухня жөнүндө суроолор жок. Анткени сиз кухняны түшүнбөйсүз. Кухняны билбейсиз. Туурабы? СММщик кетип калды окшойт. СММщик байкең. Рекламщик дейбизби, кандай дейбиз? Кетип калды тилекке каршы. Бирок мен ошол СММди башкарып аткан же болбосо өзүбүздүн жалпак тил менен айтканда жардамаларды чыгарып аткан досубузга айтам. Жардамада либо мынандай деңгээлди көргөзүш керек, либо мынандай деңгээлди жоюш керек. Элдерге бир нерсени мактап сунуштап аткан адам катары бул жагыны жана кыйратып коюш керек. Бул жагы каша. Тазалык жок, коопсуздук жок. Кухня бир абалда болуп туруп, элдерге ох биздики сонун деген сөздү билбейм, канчалык орду бар, канчалык орду жок. Аны билбейм.
Бирок бир нерсени айтам, биз жарытып бердик болгон окуяларды, деңгээлди көргөздүк, ашкананын деңгээли, коопсуздуктар канчалык деңгээлде биз болгону жарытып бере алабыз. Тиешелүү органдар бар. Бул жерге штраф салабы же жооп салабы кандай деңгээлде мен билбейм. Мыйзам чегинде чара көрө турган башка өзүнчө органдар бар. Андан сырткары эң башкы көзөмөлдөөчү орган бул эл. Ошондуктан биз бул чыгарылышты элге салабыз, элге талкууга беребиз. Бул ашкана жөнүндө болгону эл чечим чыгарат. Жалпыңыздарга рахмат. Сизге көбүрөөк нааразы болот. Эмне үчүн? Сиз элдерге сунуштап атасыз да. Сиз медиа аркылуу элдерди официанттар алдаса, ошол на лицо турган 1-2 адам менен жалган сүйлөшүшү мүмкүн да. Бирок сиз медиага чыгып туруп миңдеген адамдарга жалган сүйлөгөнгө туура келип атат да сизгечи. Эми биз тамак аш чыгарып берген тамак ашты чыгарып берип атабыз. Мен туура түшүнүп атам аны. Бирок тамак ашка чейинки маселелер бар да. Сиз аны прекрасно билесиз. Турбайт да, алар өзүнүн мындак личный баракчасы да. Аха. Мен өзүм баракчама чыгарбайм да. Аха. Бул личный баракчасы мага берет, мен ошол чыгарган тамактан чыгарып берем. Аха, мен рекламаларды чыгарып атам. Эртең 1:30 келип калса, менин уят кылбагыла деп айта албайсызбы? Жок, аны айтканбыз. Айтыш керек. Эми просто жетекчи ушундай болсун. Аны кылдырыш керек байке. Жок, барыңар күнөөлүү болуп каласыңар. Анткени сотрудниксиңер да. Силер бир кемеде кетип атасыңар да. Алар күнөөлүү, мен күнөөлүү эмес деген деле туура эмес. Жок дегенде мындай моралдык жоопкерчилик болуш керек да адамда. Сизге рахмат. Аман болуңуз.